Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн 23 август, мына, 2026 жыл, Бишкек, Сокулук мал базары. Мына, ат базарын тартып көрсөтөлү, жылкы базарын. Ушул жерде мына ала ат турат, сыны келип калган. Баасы канча экен? 370 сурап атат. Мына, форманы, сынды караңыздар, туугандар. Баш кабак, баштары мынакей. Чыныгы аттын башы экен. Бою канча чыгат, дос? 1,55 па? 1,57, 1,57 дейт мынакей. Машалла, сыны жакшы экен. Жашы кандай болуп калат? 4 азыр, а? 4 азыр. Улак үйүрү барбы? Гарантия, а? Номериң айт эми катуураак. 550 95 15 07. Ушул номерге кайрылгыла, ат жакса. Нары буруп койчу. Титиретпең, но телефонду титиретпең. 100 доллар алдым да, боло береби, ага? Машалла, жакшы экен сыны. Данчакпы? Баасы канча? 350. Жашычы? 5 жаш дейт. Туугандар, көрүңүздөр мына. Канча чыгып калат бою? 1,60 плюс дейт, туугандар. Сыны жакшы экен. Айгыр кылам дегендер да, көрүңүздөр. Айгырга данчактар өзү курс болот. Сыны жакшы экен. Улагы барбы? Үйүргө коюлганбы? Ошо качып коюңуз. Номериңди айт эми. 779 44 12 14. Ушу номерге кайрылгыла, ушу данчак ат жакса, туугандар, толук маалыматты эсинен алыңыздар мына. Колдон келишинче мына буту, колдору буюрса таза экен, а? Баары бир мындай жуулап койчу. Жакшы экен. Жакшы ат экен. Ак жал минип абам турат мына жерде, мына чекчейген ат экен. Жуун жолпу. Аба, бир аз астыга түшүрүп коюңчу. Баасын канча сурадыңыз? 250, а? Жашычы? 3 жасы дейт. Жакшы экен астыңары. Кулагы барбы? Кулагы точно билбейм. А? Точно билбейм дейт. Номериңизди айтып коюңуз. 078 708 98 98 32 59. 32 59, а? Ушул номерге кайрылгыла, ак жал аттар, туугандар. Мындай көрүнүшүнөн кара байырдай эле көрүнүп атат, а? Породасы кыргыз жылкы окшойт. Жакшы. Да, бир салып коюңчу, акырын эле. Токто, биякта текшерип атабыз болгону. Акырын салып коюңчу. Акырын. Кана атка барышын. А, жакшы экен, жакшы экен. Жакшы экен, барат экен. Ошо. Жакшы экен мына. Канча болду, көк? Пыштыбы, 2 жашпы? Канча болду? Канча баасы? 200 сатылат дейт. Канча баасы сеники? 220. Жашычы? 3 жаш? Быштыбы? Бышты экен, туугандар, бою чоң экен. Бою канча чыгып калат? 1,60. Жакшы экен мунун да артка баргандары. Породасы кандай болуп калат эми мунун? Полукровка? Мына 5-5ке аламан, а? Теке улакка жарамдуулар чуркайт, туугандар. Номериңди айт эми. 504 канча? 065 Блогер болуп кеттиң. 324. Ушул номерге чалып кайрылыңыздар. Ким, менби? Буюрса болоюн деп атам ошол. Кунан дейт, туугандар. 2 жашта, а? 2 жаш. Порода кандай? Минге үйрөтүлгөнбү? Порода кандай эми мунун? Баасын канча сурадыңыз? 250 дейт. Шеп, бияка буруп койсоңуз. Бияка буруп коюңчу. Мына аттарын мына көрөлөр. 2 жаш кунан дейт, туугандар. Бою канча чыгып калат? 1,60. Баасы канча? 250, э? Номер айтабызбы? Айтпаңчы номер. 700 06 06 и 16 05 98 15пи? 05, э? 05 98 16 05 98. Мынакей, кашкалары бар экен. Төрт туягы алаяк, көрүңүздөр жакшы. Баасы канча, баасы? 250. 250 дейт. Жашын билесиңби? Жашы 2 азый. 2 азый. Иншалла. Номериңди айтасыңбы? Номер жок. Жокпу? Алман байкеде. А, болду. Алман абаныкыбы? Болду, ошого чалыша берет, а? Мынакей, ат жакса, темир көк болгон. Мына аксылык акебиз болот. Жакшы аттарды улакка издеп келиптир мына. Жакшы аттар болсо алабыз дейт. Сияска чыга бергиле, жакшы аттар болсо. Канча миңге чейин аласыз? Канча дейт? 2 миллионго чейин, а? Канча экен аттын баасы, тууган? 250. 220? 220 дейт. Жашычы, жашы? 5 жаш. 2 азый болуп калат туугандарына. 3 бутак. 3 бутак ак. Улак булагы эмне иши бар бунун, я, туугандар? Улагы барбы? Кимдики экен бул өзү? Бу. Бул орусча урдурат деп, а? Кыргызча деле билет болуш керек. Номер айт. Ой, родной, номер. 755 100 287. Башынан сураш. Но карат номерин айтып атат, айтып кой, байке. 755 100 287. Ушул номерге кайрылгыла, мына карат жакса, туугандар. Канча мына рост, кол канча чыгат? Метр шестьдесят есть. Канча? Метр шестьдесят. 1,60 дейт, туугандар, мына. Мына ак жал атты сурайлычы баасын. Канча баасы? 300, э? Жашычы? 2 азый дейт мына. Такасы жок экен, э? Жок, багуудан жаңы чыкты. Мынакей. 2 азый. Не иши, улак булак иши барбы? Үйүр үйүргө. Үйүрү бар. Э? Номер 1,60 плюс. 1,60 плюс, э? Номер айтчы, тууган. 707 707 10 10 22 43. 22 43. Ушул номерге кайрылгыла, туугандар. Мына жоон жолпу ак жалат мына. Жоон жолпу экен. Ассалому алейкум, аба. Канча сурадыңыз? 300. Жашычы? Жашы пышты, э? 300 дейт. Номер айтып коюңуз. 222 350 351 127, а? Ушул номерге кайрылгыла мына. 3 жаш дедиңизби? 3 жаш, бышты жакса мынакей. Кашказы мына. Мына ат көп кирген, туугандар. Бүгүн ат көп кирген, сатылганы сатылып атат мына. Жакшы эле. Мына сары тору канча экен? Баасы канча экен сары торунун? Сиздики эмеспи? Маалымат бере албайсыз. Болду. Канча экен мунун баасы? 300, э? Бул жака өтүп алсак болобу? Күнгө чагылып калат экен. Бир аз аксагандай болуп атабы? 300, э? Баасы. Жашычы? 5 жаш. Номер айтып кой. 509 99 90 18, а? 90 18. Ушул номерге кайрылгыла. Ондуктан бир аз аксагандай болуп атат. Эмне болгонун толук маалыматты өзүнөн чалып сураңыздар. Бирок аттын асты, мойну жакшы мындай. Мынау ат кимден экен, а? Торат, торат. Канча баасы, укам? 300, а? Номер айтабызбы? Билбейсиң, а, номер? Кимдики? Силер атаңбы, акең сатабы? Атаң кана? Аз номерин кошуп коебуз, сурап, а? Жон жолпу турат, турат. Бияка, дос, буруп койчу атты. Баасы канча? 250, э? Жашычы? Бери буруп койчу, мына бет маңдай тартайлы атты. Турат. 5 жашпы же 5 азыйбы? 5 азый дейт. Номериңди айтып кой. 704. 704. 704. 708 102. 708 102 дейт. 5 азый, өзү 5 азыйдын да күчүндө болот да негизи. Туугандар, биз эми бир аз жашы өтүп калыптыр дей беребиз. Наоборот, 5 азыйын да күчүнө кирет экен ат. Менин түшүнүгүм боюнча, кимдин түшүнүгү кандай? Суутуп алып, улакка чапса, жок да. Ассаламу алейкум. Ой, шеп, баасы канча экен, баасы? Ха, 500, жашычы? Эмне, бул породабы, а? Кан барбы? 500. 5 жашпа? 2 азый болуп калабы? Жакшы экен, э, сыны жоон жоопу мына. Эмне, ошондо бул улак булак эмесине гарантиябы? Номер айта аласызбы? А? Жазылабы? Жок, бул ютубка озеке айтыш керек да. Даярдаңыз, а? Анан айтып коеюн, мына, туугандар. Казыктары мына жакшы экен, ат. Мүчөсү санайт деген, караңыздар. Айта бериңиз номерди. 705 канча? 42 18 92, ушул номерге кайрылгыла, туугандар. Аттын төш омуроолору деле келип калыптыр, а, мынакей. Машалла, жакшы ат экен мына. Толук маалыматты эсине чалып алыңыздар. Биз мына тартып кете берейли. Канча экен баасы? Неге? Сиздики эмеспи? Болду, болду. Чоң ат экен, а, бирок, э? Жакшы ат экен. Жакшы тор аттар көп кирди, туугандар. Капкара болгон ат да келип калыптыр мына. Кашкар кичине бар экен, а? Канча сурадыңыз баасын? 320. 320. Туугандар, көрүңүздөр. Минги да? Үйдө чоң эле ат да бул эми. Болгон, жетилеп турганыңызга айтып аттым. Мына жашы канча? 7 жаш. 7 жаш азыйга 4 азый болуп калат, а? Ада 4-5 азый болуп калат мынакей. Үйүрдө жүргөн, гарантия. Улагычы? Улагын билбейм. Улагын точно билбейсиз, а, мынакей. Ушу билбегенди билбейм деп айткан эң туура мынакей. Өтө туура сүйлөдүңүз, шеп. Билбегенди билбейм деш керек, а? Бирок үйүрүнө гарантия бересиз. Номериңизди айтып коюңуз. 702. 702. 65 14 47. 65 14 47, а? Ушул номерге кайрылгыла мына. Үйүргө мынакей жакшы ат издегендер. Боюн сурадымбы? Канча бою, чоң окшойт, а? 1.68 экен. Мына Аксыдан келген акебиз мына минип көрүп атат карагер атты. Баасын билбедим бирок. Тарттырбай атат, жөн эле кой депчи. Машалла, мынакей. Жакшы ат экен. Канча дейт буну, ой, шөп? О, 500. Номер айтабызбы? Кызыккандарга келиң эми, жакыныраак айтып коюң. 507 25 09 78, мынакей. Ушул номерге ат жакса чалып сураңыздар мына. Толук маалыматтычы. Толук маалымат. Жакшы экен, аттын мүчөсү жайында экен. Улагын, айгырын сурап алыңыздар мына. Негизи тарттырбай атып эле. Ат жактыбы, шап? Ат жинди экен. Жинди, а? Минип көрүп атыптыр мына. Өспүрүм окшойт, туугандар, мына. Каак башы калласы келип калыптыр. Сары тору болгон. Канча баасы? 200. Жашын айтып коюңуз. Курч экен мына. 1,5 жаш дейт. Полторашка деп коет, а? Номерди айтабызбы? 0 700. Канча? 610. 610. 615. 615. Мына жакшы өспүрүм издегендер. 1,5 жаш. Эти арыгыраак экен, бирок мына этине, жашына жетсе, жакшы ат болчу да. Мынаны караңыздар, кабакты караңыздар, бир башкача экен мына. Бут кол жебичи жакшыбы? Соодаңызды берсин. Мынау билбейсизби көктү? Мына көк кимден экенин билбедиңерби? Ээси болгондо номерин балатын билет элек. Канча экен буя? 120 дейт. Тавро 05 25 дейби? Сындуу, жоон жолпу, тору кашка тай экен. Номер айтабызбы? Номер? Номер жок. Номер жокпу? А, бир круг экен да? Ооба. Ат канча, шеф, ат? Канча? 300, э? Жашычы? Жашы. 4 жаш? 4 жаш болгондо жаңазы болуп калабы? Ну, жакшы экен, а, сыны, а? Тор аттын, машалла, мынакей. Сууту булакка чабылганбы? Иш көрө элек экен. Минилгенби хотя бы? Минилген. Короче, тарбиялап туруп, жакшы айтты, 300 миң, мына жөндү да. Аттын мүчөсүнөчү. Тарбия бериш керек экен да, болгону жаңазый болуп калыптыр. Номер айтабыз, баба? Айтыл сатылбайбы? А, базардан эле сатасыз, а, номер бербейм дейт мынакей. Бирок сын машалла экен мына. Аттын асты, арты жакшы. Брат, муну тартып койчу. Номер жок деди да, бирок мынакей. Айтыңызчы номерин, тайдын номерин. 700 509 509 988 988 988 488. 488. Ушул номерге кайрып. Ошондо но тайлар ошол номерге чалып. Мына хозяин да тартып. Хозяин. Хозяин кайсы? Булар эмелер окшойт, мына аке үкөлөр тең туштар окшойт, мындай эме кылышып атат. Эй, сөгүнбөгүлө, туугандар, сөгүнбөгүлө. Буну тууган сөгүнбө, буну кыргыз эли, Орто Азия көрөт. Жана номер тура элеби? Ушул тайларга чалып берет, э? Ушул баланыкы. А, болду, мына. Жакшы тайлар экен, мына өспүрүмдөр. Бир жаштан өткөндөр да эми булар. Мына тай жакшы экен, мына баштары жоон, жолпу, 120 миң деген, мына жаңы номерге кайрылгыла. О, баасы канча экен? О, байке. Баасы. 300? Жашычы бул жака чыкты. Нарыраак, алысыраак. Мына. 300 дейт. Жашычы? 2 жаш, а? Номер айтабызбы? Да, барабар линиядан экен да бул, а? А, тайлары жакшы чыгып аткандары бар да. Канча дейсиз? 0550. 0550. 550. 550. 340. 347. Ушул номерге кайрылгыла, нары жетилеп коюңуз. Мына 2 жаштагы кунак. 200 деп сурап турат эле, тарткынча сатылыптыр. Эми биягы билбейм, буюруп насип кылсын. 2 жаш кунан эле ушул. Чарбаны тартайлы, чарба канча экен? Баасы сатылабы? Же алдыңарбы? Канча баасы? 105. Ургачыбы? Ургача 105 миң дейт мынакей. Ургачы 105 миң. Тору канча экен? Тору жакшы, сындуу эмес экен. Болгон байтал экен да, ургач экен. Дос, канча экен баасы? 230, а, чекарак турчу? Эмне, линиябы бул, камбарбы? Эмне? Сласка дейт. Документ барбы? А, Сласка менен Орловскийдин аргын, а? Башты караңыздар, туугандар. Жакшы, бээ кылып кулун алам дегендер, көрүңүздөр мына. Канча дедің? 3 жаш дедиңби? Жок. 1 жашпы, а? 1 жаш. 1 жаш 4 ай дейт мына. 1,5 жаш байтал. Мойнунун узундуктары бирок келип калыптыр мына сын. Сласка менен Орловдун аргыны, э? Толук маалыматты эстен аласыңар. Мына кабакты караңыздар. Өтө жакшы экен бээ кылганы. Узун баштагы форма. Бул жака мына оңго бир аз, солго буруп койгун. Акырын эле. Мына машалла. 300 канча сурадым дедің? А, 230, э? Номериңди бер эми ушу. 704. 704. 10. 10. 29 10. 29 10. Ушул номерге кайрылгыла ана. Жакшы экен сымы. Аркалары дагы жакшы экен. Буну бээ кылыш керек экен, кулун алыш керек экен, а? 220 деди, 30 дедиби? Эстен чыгып кетти. Булар бүгүн эне бала мына кулун менен бээ кирип калды. Полша аргын дейт, Европа аргын бээ экен. Кулуну деле атасы сваска болгон экен, машалла. Канча бул бээнин баасы? 10 000 сурап атасыз, эне бала. Эне бала. Эркек, э, кулуну? Эркек. 3 ай. Көрүңүз, 3 айлык дейт мына, машалла. Толук кулунду тартайлычы. Мына кулунду бээ тууйт дейт мынакей. Көрүңүздөр, атты бээ тууйт дейт. Кулунун караңыздар. Качып коюңуз. Машалла. Канча чыгат мунун бою? 1,70. 1,75? Барат дейт мына. Тайды караңыздар, туугандар. Кызык болсо чалып сураңыздар, номерин алабыз. Номер айтыңыз эми. 05. 0500. 06. 06. 19 67. 19 67. Жакса чалып сураңыздар мынакей. Эне бала, Канча эне бала? а? Мынакей. Көрүңүздөр. Отдельный сатылабы, ошо бөлүнүп? 6000 доллар. Бөл 6000, 6000. Өзү 6000 доллар дейт кулуну. Доллар канча болуп калат? Муну ошондо эне бала алсаңыздар жакшы экен. А, бе боозпу азыр? Боз, боз. Эмне бе, байке? Бе бооз дейт мынакей. Ичинде да бар экен. Сары тор аттан маалымат алайлычы. Жөн эле тор ат окшойт, а? Машалла, жакшы экен мына жылуу. Баасын канча сурадың? 230. Машалла. 1,63төн өйдө бою. Жашы. Нары бери чүдөчү, мына курч ат окшойт, а, жакшы. Жакшы экен. Жылоолорун караңыздар. Секин секин асфальтта этият кыл. Жумшак айдоодо болсо го ордунда бурула берет экен. А так жакшы экен. Айгыр кылсаңыздар деле, а, улакка салынганбы? Теке улактарга салынып жүргөн, а, 230 миң. Содулашуу жолу болобу? Жок, ат жакшы экен мындай. Жакшы теке улакка аламанга. А? Жүрдүбү? Гарантиябы? А, үйүрдө жүрдү дейт. Эми номериңди айт эми, тууган. 779 44 12 14, а? Кокуз онлайн чалышып, доставкалар уюштуруп бересиң, а, жети областка. Атка мына жакса чалып сураңыздар. Жылоолору да жакшы экен мына. Канча экен бул мингич? Абаке, мингич канча экен? 180 миң дейт. Качты. Мына мингич ат издесеңер, ушул абама кайрыласыңар мына. О, номер айтпайсызбы? Мына 5 асы ат соода болуп атат, 170 миңге бербеди. Канча миң талашып койдуңар, ага? 3000 талашып атат. 3000 талашып атат, а? Сиз канча кылып ал дедиңиз? Осман чыгып 80ге берем деп койду. 80ге берем деп койдуңуз беле? 180ге берем деп койдум эле дейт. 3000 талаш соодасы бүтпөй калды. 2 жаш дейт. 170 ми баасы? Боло турган 170 пи? Үйрөтүлгөнбү? Чала бала. Чала була. Номер айтып коюңуз. Номерди кой, жөн эле кой. Жөн эле коеюнбу? Мындай эле сатасыз. О, бирөөгө алып кетип аттым эле.